Саламатсыңар. Менин атым Марыс Түлегенов. Мен журналисттер коомдук бирикмесинин башкармалыгын төрагасынын милдетин аткарып келем. Журналистика тармагында келе жатканыма 20 жылдан ашты. Акыркы 10 жылдан ашуун медиа тренерлик менен алектенип келем. Биздин уюм журналисттердин гана кесипкөйлүгүн көтөрүү жаатында гана иш алып барбастан, басма сөз кызматтарынын өкүлдөрүнө дагы ишмердүүлүгүн жакшыртуу боюнча окутууларды өткөрүп келет. Бул сабакта басма сөз кызматынын ишмердүүлүгүнүн ишенимин коом алдында арттырууда эмнелерге көңүл буруу керектигине токтолмокчубуз. Өзгөчө IT технологиялардын дегиле технологиялардын катуу өнүгүп жаткан мезгилинде. Парламенттин басма сөз кызматынын техникалык базасы жакшы. Чоң мүмкүнчүлүктөрү бар. Парламенттик радио, телестудия жана бардык мамлекеттик тармактардыкындай эле өздөрүнүн дагы сайты бар. Башкача айтканда, парламенттин иши тууралуу коомго ар түрдүү форматтагы маалыматтарды жайылтуу мүмкүнчүлүктөрү Кудайга шүгүр. Бирок ошол багытта жүргүзүлүп жаткан иш-аракеттер коомдун ишенимин арттырып жатабы деген суроо жаралат. Парламенттин басма сөз кызматы тараткан маалыматты кабыл алып, окуп, өз алдынча талдоо жүргүзгөн тарап, тагыраагы коомчулук басма сөз кызматы тууралуу кабары барбы? Азыр коомдун 60-70 пайызы ааламдагы маанилүү жаңылыктарды алакандагы телефон аркылуу алып жатабыз. Учурда эл болгон маалыматты биринчи кезекте коомдук тармактар аркылуу алып жатышат. Бүгүнкү күнү ар бирибиз 5 мүнөт сайын коомдук тармакты карап турбасак, башыбыз ооруйт. Уйкудан көз ачыла элек жатып эле колго смартфонду алып, WhatsApp жана Facebookту карабасак санаатын чыбайт. Анан барып, акырындык менен Telegram, Instagram жана башка мессенджерлер аркылуу дагы көптөгөн маалыматтарды алабыз. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Facebook'та баракчасы бар. Сиздер көрүп тургандай, ал баракчада эч кандай айып жок. Мамлекеттик мекеменин баракчасы катары түзүлгөн. Баракча иштеп жатат. Ал жерде мекеме тууралуу маалыматтар керек болсо тапса болот. Байланыш телефон номерлери, электрондук дарек керек болсо сайттын шилтемеси дагы турат. Ал баракчага катталгандардын санын дагы көрсө болот. Колдон келишинче маалыматтар жаңыртылып тургандагы көрсө болот. Бирок маалыматтарды бөлүшкөн же ага лайк баскан көрсөткүчтөр абдан төмөн. Эң көп дегенде 20га да жетпейт. Акыркы 2020 жылдын декабрь айындагы көрсөткүчтөр ушундай болгон. Тилекке каршы. Макул, бул Facebook, а YouTube'та кандай болду экен? Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы ал жакта да канал ачып, ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Бирок канчалык деңгээлде жана ким үчүн деген суроо туулат. YouTube каналында дагы айып жок. Каналдагы статистика маалыматы боюнча 2016 жылы түзүлүп, дагы катталуучулардын саны 16 миң экен. Ошондон берки каналга киргендердин саны 2 миллионго жетип, жетпейт экен. Жакшы. Көрсөткүчтөрдүн саны кулакты кубантат, бирок иш алып баруу анчейин эмес. Видеону даярдап, аны ал жерге илип койгон мээнде иш бүтүп калбайт. Аны кеңири жайылтуу зарыл. Ал үчүн атайын киши жалдап, SMM адисти тартып, бул багытта ишмердүүлүктү колго алуу зарыл. Мисал катары, эки гана соц тармактагы аккаунтту келтирдик. А биз мындан сырткары дагы Telegram, Instagram, Twitter, Одноклассники жөнүндө дагы кеп кылышыбыз керек эле. Бирок убакыттын тардыгынан буларды мындай жылдыра туралы дагы мына ушул кырдаалдан чыгуунун жолун талдап көрөлү. Тагыраагы коомчулук менен учур талабына ылайык коомдук тармактарда кантип иш алып барууга көңүл буралы? Анда эмесе баштайлы. Буга чейин кеп кылгандай коомдун көп катмары азыр бул смартфондо отурушат. Анын ичинде эмне деген жүктөмөлөр бар жана дагы көптөгөн жаңы учур талабына ылайык маалыматты тез жана ыкчам алууга шарт түзгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Ар ким маалыматты өзүнүн сабаттуулугуна жараша алат. Демек,
коомдагы жогорку кеңештин иш бердүүлүгү тууралуу так жана ачык айкын маалыматтарды ошол коомдук тармактардан тез жана ыкчам жана эң башкысы жеткиликтүү түрдө алгылары келет. Азыр эл ошол коомдук тармактарда узак видео, узун текст, түшүнүксүз сөздөр менен камтылган маалыматтарды кабыл албайт. Учурда коомдук тармактардагы кандай маалыматтарга көңүл бурушат жана жактырышат? Алар чакан текст менен коштолгон видео репортаж, caption видео, онлайн көрсөтүү жана маалымат конференциясы. Caption видео деген эмне? Caption англис тилинен которгондо баш аталышы деп которулат. Демек, маани жагынан которгондо бул маанилүү чакан текст менен коштолгон видео деп айтса туура болсо керек. Ошондо бул көп убакыт албаган, чакан маалымат камтылган кыска видео. Анын ыңгайлуулугу эмнеде? Ал узактыгы жагынан кыска, ага видео менен фото сүрөттү кошо камтып, топтосо, тагыраак айтканда монтаж кылса болот. Жана эң башкысы, ал видеого чакан текст кошо камтылат. Эмнеге? Анткени сиз коомдук транспортто же көпчүлүктө жүрсөңүз, видеонун үнүн чыгарбастан коштолгон текст менен видеону көрүп, анда камтылган маалыматты алсаңыз болот. Бул биринчиден жаныңардагыларга жолтоо болбойсуз. Экинчиден caption видео көрүүчүнүн көп убактын албайт. 1,5 минут аралыгында кабардар кылганга шарт түзөт. Азыр бул багытта көптөгөн ири деген интернет басылмалар менен өздөрүн алдыңкы саптарда көрсөтө алган пиар компаниялардагы колдонушууда жана эң башкысы, эгерде кызыктуу болсо, көрүүчүлөрдү абдан көп топтойт. Мындай материалдарды жасоо анчалык деле оорчулукту туудурбайт. Ал caption видеону смартфон аркылуу деле жасаса болот. Болгону керектүү видео монтаж кыла турган жүктөмөлөрдү көчүрүп алышыңыз керек. Ал тууралуу YouTube каналынан көптөгөн маалыматтарды алса болот. Болгону аракет кылуу керек. Фоторепортаж. Фоторепортаж деген бул кайсыл бир маанилүү окуяны фото сүрөт менен баяндоо. Мисалга, фото сүрөттөрдүн ылдый жагына сүрөт тууралуу текст менен баяндоо. Бир-эки сүйлөм, андан ашык кереги жок. Кайсыл бир ишканаларга тиешелүү окуяларды мына ошол фото баян аркылуу коомчулукка жеткирүүгө аракет кылсаңар, абдан жеткиликтүү жана кызыктуу дагы болмокчу. Мисалга, Бишкек тазалык муниципалдык ишканасынын пиар адисинин ишмердүүлүгүнө көз чаптырып көрсөңөр. Албетте, бул тууралуу дагы интернеттен көптөгөн маалыматтарды топтосоңор болот. Онлайн пресс-конференция. Туура, учур талабына ылайык жана өтүп кеткен 2020 жылдагы пандемиядагы көпчүлүктү онлайн иштерге өтүүнүн жолдорун көрсөттү окшойт. Өзгөчө аралыктан иштөөнүн ыкмаларын жакшы эле өздөштүрдүк. Мына ушундай багыттардын бири бул онлайн пресс-конференция. Онлайн пресс-конференцияны карантин маалында COVID боюнча иш алып барып жаткан штабтын кызматкерлери кемчиликтери менен болсо дагы ишке ашырып, коомчулуктун терең катмарына маалыматтарды жеткирип берүүгө күч жүрөштү. Мына ошол жерде журналисттердин интернет аркылуу берген суроолоруна штабтын мүчөлөрү жооп берүүгө аракет кылып жатышты. Ага болгону маалымат жыйынын өтүүчү жай, пресс борбору болсо андан бетер жакшы. Анан ал жерде сөзсүз түрдө интернет болуусу дагы шарт жана онлайн чыгууга керектүү жабдуулар менен камсыздалуусу керек. Эң башкысы, онлайн аркылуу суроо берип жооп алууга мүмкүнчүлүктүн болушу биринчи талап. Андыктан урматтуу кесиптештер, учур талабы ушундай. Сиздер жараткан контенттерди социалдык коомдук тармактарда ыңгайлаштыруу заман талабы. Мурдагы 20, 30, 40 минуталык же 1 сааттык видеолорду YouTube каналдарга биринин аркасынан бирин жүктөө артта калды. Азыр эч ким көп узактагы видеолорду көрүшпөйт. Азыр кыска жана эң маанилүүсү кызыктуу жери камтылган видеолорду көргүлөрү келет. Андан сырткары кайсыл бир окуяга тез арада жооп кайтарып же чара көрүү дагы маанилүү. Эгерде коомдук тармактарда журналисттер болобу же жөн гана катардагы жаран болобу
Кайсыл бир маселе тууралуу нааразы болуп билдирүү жазса, ага байланышып, чоо жайын аныктап, аны менен маалымат алышып, маселени жөнгө салганга аракет кылуу керек. Бул дагы коомдук тармактардын талаптарынын негизгилери. Мына ушундай кыска аралыкта негизги маанилүүлөр тууралуу айта кеттик. Мындан сырткары сиздерге дагы эки кызыктуу тажрыйба топтоого шарт түзгөн маалыматтар менен бөлүшмөкчүбүз. Ушуну менен бул жолку чакан видео сабагыбыз соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.